Туугандар, ассалому алейкум! Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган уйлар сатылат, достор. Бооз уйлар. Ушул швиц породасындагы уй 30 литрге чейин сүт берген экен ээсинин маалыматы боюнча. Мына, үчүнчү туут булар. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бүгүн 2-январь 2026-жыл. Андан кийин бул ала тоо породасындагы уй бар, туугандар. Бул дагы үчүнчү туут. Жалпы саны үч баш. Ушундай уйлар сатылат, достор. Ээсинин номери экранда, чалып байланышыңыздар. Адрес боюнча айтсак, Чүй облусу, Москва району, Беловодский Петровкада экен. Момундай болгон ала тоо породасындагы уйлар дагы бар. Экөөсү тең үчүнчү туут, туугандар. Ээсине чалып, маалыматтарды сураңыздар биз бербеген. Мынакей, запаскаларын дагы көрүңүздөр, желиндерин да караңыздар, туугандар. Биринчи могу турган швиц 30 литрге чейин сүт берет экен, а могу ала тоо породасында 27 литрге чейин сүт берет экен. Андан кийин мына үчүнчү уюбуз, бул кунаажын, туугандар, биринчи эле туут. Көрүңүздөр, ушул бир эле баш экен биринчи тууттан, туугандар. Желиндеп коюптур. Баасын айталы, баасын 190 000 сомго беремин дейт. Мына, сүйлөшүңүздөр, ушул келишкен кунаажын. А могу экөөнү, достор, экөөнүн баасы 285 000 сомдон сурап атат ар бирин. Сүйлөшүңүздөр чалып. Видеого лайк басканды унутпаңыздар.